Оригинал командасы баштайт. Кол чабуулар. Дагы бир жолу кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу достор, биздин бүгүнкү үй тапшырма конкурсубуз баарыбыз эле билген Зайнабидиновадагы жайма базарынан бир күндүк кыскача көрүнүш. Алма алабыз, алма, алма алгыла. Сонун алмалар бар, алма алгыла, алма. Алма алабыз, алма. Уй! Сен эмне бирөө местосуна отуруп алып тиричилик кылып атасың? Эмне качылдайсыз келип эле, ой? Эмне, бул местаны сиз тууп алдыңызбы? Ооба, тууп алдым. Сен дагы бар, өзүң нарыраак бар, өзүңө бир место тууп ал, бар. Ке, коюң, эже, урушпай эле коелу. Эмне жерде место бар, эмне жерге отура бердим, эмне жерге түзө аласыз, а? Эки сата берели. Ушул жерге сата берелиби? Сата берели. Макул, анда мен эмне жерге алмаларымды түзө берейинби? Эмне жерге экөөбүз отуруп сатабыз, а? Таанышың бар таңкасын, таанышың жок маңкасын дейт го. Тааныш болбойлубу? А, мен менен таанышсаң, сен таңка болуп кетесиңби? Ооба, таңка болсом майли, маңка болуп коеюн. Мен өзү, сен өзү каяктан болосуң, макул, таанышалы? Мына сизге шапалак, мен келген жер жапалак. Ооба, кылдым, тоголдум. Андай болсочу, мына сага муштум, мен келген жер алай. Алмаңыз, бул сапсары сапсары алмалар го, бул каяктын алмасы? Бул алма кучагы толо ооматтан, алма келди ноокаттан. Ошондой, сенин алмаң каяктан? Сен мына капкара алмаларың каяктан? Бул капкара алма эмес, бул просто кара алма. А, кара алмабы? А. Бул просто кара алма. Каяктан десең, бул Өзбекстандан келет. А, Өзбекстандан. Чё-то немечке. Жакшыларбы же, базарыңыздарды берсин. А? Алмалар. Алма аласыңбы? Ооба. Кел, кел, Сары кел. алма аласың же кара алма аласың? Сары алмаңыз канчадан? Бул сары алмалар 50 сомдон килограммы. А, жакшы экен. Кара алмаңыз канчадан? Бул 250 сомдон. Килограммы? Жок, бир штугу килограммы 500 сом, сен нетип атасың? Анда ошондон бир штук бериңизчи мага. Ал бир штук берсем, совсем кайра келе турган болуп каласың сен, боло береби? Боло берет, бере бериңиз. А, анда сен бул жака кирип туруп аркаңа кирет. И, кирет деп. Не, ал бер, ал. А, Жөн, жөн, а, сага подарка Ал. алып кел. Чё-то скучно, а? Ооба. Бул жерде бир дис саткан бала болчу эле. О, Келди, а, ал, мына талкуулап келди. Келди мына. Келди, келди. Эй! Диск алгыла, диск, диск. Диск. Диск Ой, саткан бала. О, Жаңы ырларың келгенби? ооба, жаңы ырларым келген. Койбойсуң. Жаңы эле Айжамал Кабылованын ырлар жыйынтыгын алып келбедимби мен? Койбойсуң. Өзүң дагы көрө элексиң, бир коюп көрөйлү, а? Ыргайланган, ыргайланган, жан, жан, жан. Ушу дагы ырбы, жан, жан. Мен убагында ушуну ырдайт элем. Бул менин ырым, между прочим. Койчу, эмне деп ырдайт элең? Жан, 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 Жан-Клод Ван Дам. Айланып тептиң, эсимден кеттим деген эле. Башкасын койчу. Алмаштырайын, э? Ооба. Ах, шунчалык кыйын махабат азабы. Жок эле. Махабат кыйын болуп калыппы эмне? Коюн жууп коем махабаттын. Махабат кыйын эмес. Керек болсо, ах, шунчалык кыйын алма сатыш, а? Ооба да. Вообще албайт, э? Албайт, уну Көтөрүп албас. кетесиң кайра. Көтөрүп кайта Ооба. барып, кайта алып келип кыйын. Ооба. Кийинки башка ырын койчу. Башканы дагы. Жалгыз акуу көрдүм өзүнчө. Жигит эске түшүп кетти, эске. Ушуну кайырмасын эле койчу, кайырмасын эле. Кайырмасы сонун да. Сүрдүрө берейин. Түрдүрө бер, түрдүрө бер. Куулардын арманы. Ой, акуулардын, акуулардын арманы. Паузаны эле басып койчу. Болду, Паузаны уже басып баш ооруп кетпей. Паузаны басып койчу. Басып кой, пауза. Пауза. Паузаны басып койчу. Ай, ай, ай. Эмне отурасың бул жерде жолду пробка кылып? Жылен арака. Жыл. Ой, балам, кой эми, биз ушул жерде отуруп кичине тиричилик кылып атабыз, жөн эле коелу. Тиричилик кылып атам. Алмалар сатып эле кетебиз. Бар тиричилиң о жака барып сатып анан кет, бар. Жылы. Кой Баш эми. тартпа, жыл нарака, Ой. жолдун баары пробка кылып. Не? Кой, кой эми. Не? Биз бул жерге жөн эле келип алган жокпуз. Балдарыбыз мектебине бүтүн кийим кийип барсын. Биз кыйналсак кыйналарбыз. Мына ошолор билим алсын. Айжамал Кабылова. Айжамал Кабылова эжекебиз. Команда Оригинал. Рахмат. Чоң рахмат. Биз биринчи эле бүгүнкү ыраазычылыгыбызды Айжамал эжекебизге билдиребиз. Ушунчалык жөнөкөйлүк сапаты менен ар дайым элдин жүрөгүнөн орун алып жүрө берсин. Дагы бир жолу Айжамал эжебизге чоң рахмат айтабыз. Жана ошондой эле азыркы көрүнүшүбүз менен баардыгыңыздарды, ата энеңиздерди сыйлайлы, ата энелерибиздин кадырына жетели. Алар биз үчүн көптөгөн кыйынчылыктарды көргөн, ак мээнет жасаган. Ошон үчүн ата энелерибизге ыраазычылык билдиребиз. Оригинал командасы, чоң чоң рахмат. Рахмат. Мой стиль оригинал, моя музыка оригинал. Оригинал командасы жалпы эле ата энелерине ыраазычылык билдирет. Рахмат, уланталы. Кийинки команда — Кыргыз Өзбек университети Торнадо командасы. Дагы бир ирет рахмат баарыңыздарга, кутман кеч каалайбыз. Ал эми Торнадо командасынын үй тапшырма конкурсунун намын ордолуу Ош шаарында жашаган бир карапайым калк үй бүлөсүн сиздерге жашоосун чагылдырып бергени аракет кылабыз. कैसे तुझको प्यार जताऊंगा रे? Жаным, бул Кыргызстан. Бул эми сага бул жер эми сага Индия эмес. Бул жер Кыргызстан. Бул Кыргызстандын экинчи борбору Ош. Ош, мына Араванский деген район. Анан мына Араванскийдеги Йома бургер. Анан, жаным, эми сен Кыргызстандасың. Кыргызстанда башка адамдар. Мен сени Индиядан алып келдим. Өзгөчө азыр сага бир сюрпризим бар. Кыргызча эле сүйлөчү. Майли, майли, ой. Үйрөттүм го. Ооба. Короче, жаным, азыр мен сени атам менен тааныштырам. Тааныштыр. Баланы үйлөйт десе болбой, өзүбүздөн эле үйлөн десем болбой, менден жашырып атабы, мойнуңуз үлгүр. Өзүбүздө эле оку десем болбой, Индияда окуйт. Таң озуран кичинесинде индийский кинону жактырып калып, ошака кеткен, азыр келди дегенден апасынан угуп алып. Ассалам алейкум. Ата. Тириксиңби теги? Барсыңбы? Бармын, ата. Ден соолугуңуз жакшы. Эмне деген кийиниш мунан? Эй, Султан Сулайман болуп ойнодуңбу, эмне бала? Мына эмне, айланан шымың кантет, реанимацияда жаттыңбы, эмне? Эй, сени келди де угуп, мен алдын ала эле, о, Мажиттин эң кичине кызына. Ата, Мажиттин кызын эмне кыласыз? Мен Индиядан сизге бир сюрприз алып келдим. Сюрпризин кой, айланайын. 5 айда бир келесиң, мойнуңуз үлгүр. Эй, ушу келишиңе сага катын таап, Мажиттин эң кичине кызын. Ата, Мажит. Неме, кудалашып, калынын пычып, бизди күтүп атат азыр. Тез бол. Ата, мен атайын даярдадым да сизге сюрприз. Көрсөйүнчү. Бол, тез, тез. Мына кийимиңди чеччи. Валла, ата. Сакалым амжылып кетти. Ата, бул келиниңиз менин аялым. Менин аялым. Намасте. Келиниңиз аялым. Сюрприз. Бир өлтүрүп коеюн ба. Эң менен кара жерге. Мойнуңуз үлгүр, мен сени ок Мажиттин кызына даярдап турам го, эй. Сюрпризиң менен кара жерге. Эмне деген сюрприз бул? Мурдунан бери күлөсүп кетиптир го бунун. Эм салт ушундай да буларда. Салтың менен кара жерге. Эмне жыңайлак, бунун өмүрү төрөбөйт, балам. Сууга өтүп өлдү мына жетимге азыр. Жап дечи ана, киндигин жап дечи, тарат сындырбай. Эң менен кара жерге. Мойнуңуз үлгүр, бери кел. Мен сени даярдап турам го, ата бабаң үйлөнгөн эмес Индиядан. Салтты бузган мойнуңуз үлгүр. Сүйүп калдым да, сүйүп экен. Сүйүң менен кара жерге кел. Ушактан ам үйлөнөсүң, эй, салтты бузган, эй. Куданын астына кантип барам эми, расходду айт. Ушака кеткен расходду билесиңби? Мажиттин кызын үч тең алып берет элем мойнуңуз үлгүр. Сүйүп экен эми. Сүйүң менен ушундай да аял болобу, итирейтип, кийбирейтип эмнени алып келгенсиң? Адам нийден, о, тыйынчыткан ургатчысындай болгон атаңын. Эй, бунун кантип чай кой дейм бунун эми. Мен мына индийский билем, өзүм которуп турам да. Сен жокто жанына уруп алып гиди-гиди деп жүрөм мен. Кантип кой карайт, кантип нан жабат, кантип уй сайт. Ой дебең, уй дебең. Биз Кудайга сыйынабыз го, булар уйга сыйынат, капа болот. О, мен менен 30 уйдун көтүнөн жүрөт экен дейм сыйынып алып, а. Дини башка, тили башка булардын. Мээң менен кара, жерге кир. Бир айта турган сөзүм бар, ата. Дагы эмне дейсиң дагы? Бунун баласы хам бар. О, мойнуң үзүлгүл, али комплект үйлөндүңбү сен, а? Иштин баарын бүтүрүп келип алыпсың да анан, а? Дагы бир айта турган нерсем бар. Дагы эмне дейин? Кайнатам келген. Кайнатам ким? Бунун атасыбы? Атасы аэропортто. Каерде? Ош аэропортто. О, мойнуң үзүлгүр, куурата турган болдуң, тирилбей эле көмө турган болдуң. Ошолорду эле алып келип үйгө жашап ал, мен кетип калайын ошо Индияңа. Мээң менен кара. Жакпадыбы? Жок, бунун белет селет алып, тез көзүмө. 50 000 доллар алат элеңиз, макул эми. Не? А? Не дедиң? 50 000 доллар алат элеңиз. Неге? Бизде мындай, кыздарга калың берет го, булардын салты боюнча балдарга калың берет. Кайнатам сизге 50 000 доллар санап берет эле. Качан берет эле? Кудалашкан күнүңүз. Кайнатаң каякта? Аэропортто. Бог жеп турасың, тез алып кел үйгө. Болем, тез тез алып кел. Келин жакты мага, өмүр көрө элек мындай келин. Бирок, ата, булар дини башка да. Э, ушулардын динине өтүп кетебиз керек болсо, болот. Мунун баласы бар, менин балам эмес да, бирок ол. Менин балам эмес баласы. Кызалат, сен деле менин балам эмессиң, бар, алып кел тез тез. ये मेरा India, I love my India. Урмат сый кылып, сизди мындай ден соолугуңузду сурап атат. Нормально, нормально. Але, але, але. Але, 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 салам, намасте, намасте. Жакшысызбы дейт. Жакшы, жакшы. Калың даяр берейинби дейт. Калын, а? Ха, а, калың, а, калың, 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 иә. 50 000 доллар эле дейт. 50 000, чек, иә. Бул жөн эле кагаз го. Чек, чек, Бул чек. чек, буну алып барсаңыз 50 000 доллар шытыр эсептеп банктан чыгарат. Рахмат. Өзү бул мойнуң үзүлгүр 50гө деле арзыбайт эле. Рахмат. Жетпесе алтын кошобуз, алтын, алтын, 5 килограмм алтын. Не дейт? Жетпесе 5 килограмм алтын кошуп берем дейт. О, энең, 5 килограмм алтын. Мага деле тапчы, ушактан үйлөнөйүн мен деле. Жакшы го эле, 5 килограмм. Келиниңиз жакты? Э, в общем, жакты эле. Бизге кудаларга кара жоргону үйрөтүп койгун, кыргыздын нукура бийи менен тойдо, тойдо ошону баштап. Кара жорго? А, иә. Кара жорго. Кара жорго. Төркүйгө, куда. Канатбек Шанаев. Кодолдосубуз пародист Канат Шанаев, Торнадо командасы. Рахмат. Негизи рахмат. Торнадо командасы эми чыгып келатканына байланыштуу жылдыздары менен бир аз кыйын болду, бирок кантсе да бизди колдоп чыгып берген Канат Шанаев агабызга бир дүркүрөтө кол чаап койсоңуздар. Торнадо командасы, Кыргыз Өзбек университети, достуктун мекени, чоң рахмат.